Атамбаевтың мұрынғы жансақшысы чекарачыларға екі жіппелек қылды. Қырғыз патриоты Эркин Мамбеталиев Баткендегі чекарачыларға екі жіппелек қылды. Мұна ұшындай жаңылы қайры малымат қаражаттарына чықты. Андағы малыматтар бойынша, ішкер Эркин Мамбеталиев чекарачыларменен жолығып, алардың мекен алдындағы жоқты ішін жоғыру баларын. Чекарада кез-кезімен қопты жағдайлар түзіліп жатқандықтан, аларды материалдық техникалық шартын жақшырту керек деген айтып, Chevrolet Suburban үлгісіндегі екі унасын белекке берген. Чекарачылар бұл белекке құбанып, разычылық білдірішкен. Белгілей кетсек, Эркин Мамбеталиев мұрда Алмазбек Атамбаевтың жансақшысы болып іштеген. Ошол убакта тактап айтканда, 2004 жылы ал Ички иштер министрлигинин кызматтык кылмыштарга каршы күрөшүү башкы башкармалыгынын жетекчиси Чыныбек Алиевди өлтүргөн деп кармалып, эркинен ажыратылган. 2005 жылы акталып чыгат да, 2006 жылы 8 адамдын өлүмүнө тиешеси бар деп шектелип кайра кармалат. Бирок сотто анын 3 кишини өлтүргөн деп далилденип, өмүр бою эркинен ажыратылат. Ал эми апрель революциясынан кийин жаңы ачылган жагдайларга байланыштуу бул иш кайра каралат да Мамбеталиев 15 жылга эркинен ажыратылат. Бирок жаза мөөнөтү мунапыс менен кыскартылат, эркиндикке чыккан. Эркин Мамбеталиевге байланыштуу мындан 2 жыл мурда да маалымат чыккан. 2017 жылы милиция кызматкерлери толугу менен тонировка болгон Lexus 570 жана чек арачыларга белекке берилгендей Chevrolet Suburban үлгүсүндөгү 2 жипти токтотушат. Анын биринде Мамбеталиев болгон. Текшерүү учурунда унанын ичинен куралдар жана унанын номерлери чыккан. Ошондой эле уналардын бирине жасалма номер табылган болсо, экинчисинен документи жок болгон. Бирок анда Эркин Мамбеталиев кармалган эмес. Булак Назар News.kg